Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Мына, ашкананы сурагандар көп болду. Мен азыр сиздерге бир 2-3 мүнөттүү видео кылып, ушу ашкана боюнча көрсөтүп өтүп кетейин. Ашканабыз мына обменник валютаны жанында жайгашкан. Шашлык, манты, самса боюнча мына абамы көрсөтүп тартып койгонмун. Азыр ошол абам менен сүйлөшөбүз, канча сомдон, эмнелер канча сом болуп атат. Ассаламу алейкум, аба, кандайсыз? Жакшыбы? Иштериңиз болуп атабы? Ишти баштап алдыңызбы? Эл үчүн кызматтамыз. Эл журт үчүн кызматта. Ооба, арзан тамактарды бааларын билгени келип сизден. Кандай болуп атат, тамактарды бааларын айтып бериң да. Мына мантыңыз уже звезда болуп кетти Ютуб, Тиктокто. Мына ашты көрсөтүп коеюн да. Субханаллах, мына аштарды көргүлө. Канча сом ашты? 100 сомдон кылып атабыз. 100 сом, порциясы? Порция 100 сомдон, туугандар, мына. Жумурткалары менен. Азыр жумурткалары менен салып көрсөтүп беребиз сиздерге. Сонун, сонун ашыбыз 100 сом экен порциясы. Аке, мына мантылар канча сом болуп калды, жаңы манты? 15 сомдон, арзан. 15 сом, мантылар? Мантылар 15 сом. Самсаларыбыз дагы 15 сомдон. 15 сомдон самса. Калын, чоң самсалар, туугандар, мына. 15 сом манты, 15 сом самса. Шашлыгыбызды азыр көрсөтөйүн да. Азыр шашлыктарды дагы көрсөтөбүз сиздерге жалаң. И ичкериге кирип, кухняны көрсөтүп коем, кандай кухня. Мына шашлыктарды көрүп атасыңар, туугандар, 35 сомдон экен. Арзан шашлык 35 сом эле. Акам да шашлыгы. Келгиле, мына ичкериге кирип, азыр бир залды көрсөтүп коеюн. Мына адамы көп жалаң. Дайым ушундай зал. Бул эртең менен тартып атам, адамы азыраак, а так дайым ушундай зал толо болот бул жерде. Тамактары таттуу, өтө жакшы тамак кылышат, туугандар. Мына бул жакта деле аркада залы бар артында. И самообслуживание, өзүңөр жегенден кийин апарып койсоңор болот, туугандар. Ушундай жакшы, арзан, чөнтөк бап дейтпи, ошондой ашкананы сиздерге калтырып кеттим тартып. Мына жакта менюсун дагы тартып коеюн, туугандар. Менюларга келсек, фарш 35 сом, шашлык борщ 50 сом, сосиска бир штугу 12 сом, беляш бир штугу 10 сом, пирожки бир штугу 10 сом экен, самса бир штугу 15 сом, манты штугу 15 сом, бифштекс бар экен 130 сомдон, котлета 120 сом, шорпо аш мына 100 сом, 120 сом, ганфаң бар экен, лагман бар экен, туугандар. Ушундай ушу кафебизге келгиле деп калам. Эми мен атайын ушундай кичине обзор кылып, ооба, собой кааласаңар отуруп жеп кетсеңер болот, тууган, туурабы? Мына, ушул кафеди дагы бир жолу калтырып коеюн. Курсту алмаштырып, 1000 рубль алмаштырып туруп ушул жака кирсеңер, аябай көп акча алыпмын деп тамактанып кетесиңер. 100 доллар алсаңар, анда 10 сомдон мантыны элестетип көргүлө. 8000 сом алып туруп эле 10 сомдон манты көпкө жетет экен да. Ушундай, туугандар, кафебизге келип тамактанып, ушу абамга Даниярдан ассалам алейкум деп койсоңор, майлы. Ушундай сонун видео калтырып кетейин сиздерге.